Жапаров, мен ушу мигрантта жүргөн энелердин атынан жана жаштардын атынан ушу Теке Секирик Айжигитовдун Теке Секирик долбоорун колдоп беришиңизди суранабыз. Анткени бул долбоор 2005-жылдан баштап 20 жыл болуп калды. Ушул Султан Айжигитов ушуну ишке ашырамын деп жашыдан бери аракет кылып келип жатат. Бунун негизи, эгерде ошол колдонуп кала турган болсо, биздин Баткен районубузда канчалаган иштер орундар түзүлүп, биздин мигранттык балдарыбыз, келин кыздарыбыз, энелерибиз алыска барып иштегенден кутулат, биздин келечегибизге жакшы болот деген үмүттөбүз. Сиз ошол долбоорду колдоп бериңиз, сизден чоң жардам ушул болсун. Колдоп бериңиз. Колдоп берүүңүздү суранабыз. Колдоо беришиңизди суранабыз. Жерим.